Салам алейкум, достор! Силер Рагер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомон мен сиздерге интернеттен акча табуунун бир жолун көрсөтүп жана ошондон акчаны чыгарып көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеом кызыктуу жана пайдалуу болот деген ишеничтемин. Андыктан каналга катталыңыздар, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр жана ошондой эле каналымдагы башка видеолорумду дагы көрө кетиңиздер. Анда эмесе, мен видеомду баштадым. Мына, достор, бүгүнкү мен көрсөтө турган оюндун аты «Аурум» деп айтылат. Эмнеге мен муну көрсөтүп атат десеңиздер, сиздер өзүңүздөр ушу личкама жазыпсыздар, ушундай Киви кошелекке же болбосо Payeer кошелекке чыга тургандай оюндарды, сайттарды көрсөтчү деп жазган экенсиздер. Ошон үчүн көрсөтүп жатам. Мен бул оюндан көптөн бери эле акча табам, үзгүлтүксүз акча таап келем. Мына, келгенден кийин ушул жерден бул оюн тууралуу мурун дагы видео чыгаргам. Ошол видеомду описанияга калтырып коем. Ошону кирип, кантип заданияларды аткарат, кантип акча табат, көрсөңүздөр болот. Мен болсо дароо эле акчаны чыгарып көрсөтөйүн. Мына, мен могу «Задания» деген жерге кирип, «Выполненный» деген жерге кирсем, мен аткарган заданиялар бар азыркы убакта. Мына, ар бирине 20 монетадан. 20 монета бул азыркы курс боюнча 2 рубль болот. Бул жерден бул оюнга ссылканы описанияга калтырып коем. Жана ошондой эле, эгерде сиздер киргенде могул кодду калтырып коем, ушуну жазсаңыздар, сиздерге кандайдыр бир бонус төлөнүп берилет. Мен болсо эми акчаны чыгарып көрсөтүп берейин. Ал үчүн «Профиль» деген жерди басабыз жана ушул жерде Кивини тандайбыз. Кивини тандагандан кийин бул жерге номерибизди жазабыз өзүбүздүн. Мына, мен монтип жазам башына 996 деп. 4, 5. Мына, достор, могул жерде минус 470 монета завершено деп чыгып калды. 15-декабрь 22:34тө түштү. Демек, бул оюн чындап төлөйт. Мен сиздерге муну азыр өзүмдүн Киви кошелегима кирип көрсөтүп берейин. Мына, мен Киви кошелегима кирдим. Көргөнүңүздөрдөй, мурун 0 рубль эле, азыр 32 рубль. Мен бул жерден 15 рубль бирөөгө которуш керек болуп калып, срочно котордум. Историяга кирип көрсөтөйүн. Мына, бул жерден көргөнүңүздөрдөй, мына, 15 рубль которгом керек болуп калып, бул 47 рубль. Мына, 16-декабрда келип түшүптүр. Мен ортодон бош убактым жок болгондуктан, сиздерге бул жерин тартып эрте чыгарууга болбой калды. Мына, ушул оюндан ушинтип акча тапса болот. Бул жерден андан сырткары «Еще» дегенди баскандан кийин «Бонусы за друзей» деген жерден, мына, мен могул кодду жазып кирсеңиздер, сиздерге кошумча монета берет. Ушуну менен жазып кириңиздер, оюнду көчүрүп, акча таап, сиздер дагы мени менен чогуу акча табыңыздар. Мен ушу менен сиздер менен коштошмокчумун. Анда эмесе, кошкула, достор.